Анан эмесини Кандайсыз? тартып атасызбы? Жакшы да. Таксиге даярдап атасыз. Балдар даярдап атат. Күйөө баланы пайгамбарыбыз сыйлап өткөн экен да. Буюрса, сиз дагы машинени күйөө балаңызга даярдап берет экенсиз да. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейдж YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпыңыздарга. Машина боюнча. Машина боюнча мына 200 000 нак берсе, калганын сүйлөшсөк болот да, кичине коюп берем. Калганын коюп бересиз. Анан лицензия, ИП боюнча ошо эме менен, хозяин менен сүйлөшүп, шарт эле ошо өзүнүн эмесинде иштеш керек, паркыдачы эмелерин берет. Путевой листтерди. Ооба, путевой листтерин. Кыскасын айтканда, 360 000 коебуз. 360 000. Мини торг менен. Мини торг. 200 000 берсе, калганын коюп бересиң. Ооба. Болду. Калган толук маалыматты өзүңө чалат. Ооба. Жакшы. Туугандар, машина Шкода Rapid, 2015 жылкы, 1.6 механикада. Мен силерге бир четтен көрсөтө баштайын. Өзү ак цветте, белый, серый, желтыйга оформление болгон. Момундай кемчиликтери бар. Крылодо, капоттун крышкасында, мотор жактарына полный өзүм каратып чыктым дейт. Учурда зимний баллондо. Нар жак. А, мына жагы зимний экен, а? Зимний баллон барбы? Зимний баллон жок. Жакшы, туугандар. Анан эшиктерде анча мынча кемчиликтери бар. Ички салон боюнча бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, чехолдору боюнча. Мынакей, көрүп турасыздар. Кондиционер бар, подогрев передний сиденье бар, мафон и панель жактары таза. Лобовой дагы таза экен, туугандар. Мынау арткы чехол, жагы, чехолдору, бир сыйра чехол коюп алсаңыздар дагы болот. Так, мотор жагын көрөйлү, а, тууган. Электрический күзгү и обогрев дагы бар экен. Задний видтики. 33 регион, Владимирский. Так, мынаулар эмнеси экен? А, ремень ГРМ алмаштырдым дедиң, а? Помпа алмаштырыпсың, бензин насос которупсуң, а? Ооба. Машинени бүт жасап коюпсуң да, а? Жакшы. Вариант автомат машина болсо, үстүгө доплата кылып дагы сүйлөшсөк болот да, жылы жаңыраак машина болсо. Жылы жаңыраак машина болсо, үстүнө акча кошосуң. Ооба. Жакшы. Өтө сонун. Көрүңүздөр, туугандар. 17, 18, 19 болсо, акча кошуп дагы берем дейт. Мотор жактары. Мотор жагы жакшы экен. Азыр жасай турган немеси бар? Жасай турган азыр тышыга келсем, ушу крыло мынау эме болуп турат, анан мынау фара эме болуп турат, ачып тазалатып, кайра жакшылап жабыш, арты ачык жүргөн. Анан башка жасата турган деле главный эмеси жок. Калган жагы жакшы, э? Электричество жагы жакшы, технический жагы жакшы. Только айдаш керек, э? Туугандар, көрдүңүздөр, уктуңуздар. Калган толук маалыматты ылдыйда видеонун темасында номер турат. Чалып, байланышып, машинени көрөсүздөр. Эгер 200 миң берсеңиздер, калганын коюп дагы берем дейт. Эгер автомат 17, 18, 19 болсо, акча дагы кошуп берем деп атат, туугандар. Сонун вариант коюлду.